Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Бакчылык турсаңар, мына иши кылгандан мыйзам. Мыйзам, бизде жаратылыш корук болуп катталып калган. Мыйзамда юридический лицо бар, физический лицо бар. Юридический лицо деген мамлекеттик кызмат кылган адамдар. Аларды нарушение кылса, бекиси болот, билесиңерби? А жөн адам правила бузса, машинада 1000 сом болсо, юридический лицо 3000 сом болот. Ошондуктан бул өзүбүздүн тургундар, булардан сарынбаш керек. Бүгүн айыл өкмөт, губернатор, хаким чыган маселе эмес. Анан көрдүк. Жогорку Кеңештин ондогон депутаттар келип, ушул жерден ызы кылып кетти, бирок чече алган жок. Мыйзам хаммамыздан үстүн болот. Ошон үчүн туура түшүнүш керек. Азыр ушул ситуациядан пайдаланып, өзүбүздөн чыкпай кетсеңер, буларды бошотуш, анан көрүп туруппуз. Ошондо дертиме жүргөн адамдар көп катылды. Бизди бирөө келип башка өзүбүздөн туруп, ошон үчүн бүгүн мыйзам кааласаңар, биз эки туруп ушул маселени чечип алышыбыз керек. Лекин эл мыйзамдан үстүн болот. Эл үстүн болот. Биз элмиз, эл болсок, лекин органдарда бизди күтмөйлөр. Булар илажы жок, бүгүн вазифасын бажарыпты. Башка болупту. Лекин силердин автомобилден тосууга жок. Машина менен катар өтмөсөңөр боло берет. Бар, кетип калыңар. Жакшы, кудайчы. Жана терген. Ада өтмөсөк кайдан өтөбүз? Машина менен түшө алмас. Ким тосуп? Машинасы жок, жок, бар террор. Кете бермейсиң. О дашман болсо обед дейсиз, Улуубек. Дашманга обед дейт адам. Жок, бүгүн мыйзам, башка чара жок. Мәди бир мүшө көтөрүп жүрүп көрсө, адам билет өзү кандай келгенин. Бир мүшө яңа көтөрүп келсе мәди. Жок, мен түшүндүм, балдар. Мен хаммамыз бу жерде башка фикирдеги адам жок. Базаров эке, уланам, хамма ушу терсин деген ойдо бар. Лекин мыйзам илажы жок эле. Ошон үчүн башка вариантын көргөн жокмун. Яны бүгүн биз чалып отуруп өтүп чыгып калды. Мен департамент менен сүйлөштүм. Азыр управлениеге чалдым. Башыбызга бала болду дейт. Нима кылышымды билмей калдым. Кетип калышка туура келип калдык. Адамдар эми кайтарып берди азыр. Жок, мен түшүндүм. Азыр энди башка мыйзам, масалан, оголук кылып жатса, мыйзам тосуп илажы жок. Булар биз дей албайбыз. Булар абылмалар. Биз 3 күн болду. 3 күндөн бери письменный келгенибиз жок, эскертүү. Устный баардыгына бердик. Ошондой болуп атат экен да. Азыр Бүгүн биз дагы кечээ акты жазып кетти бизге. Биз бүгүн тоже келдик. Эмесе бизге эмне зарыл? Берем оғлуна кече келди десе, бүгүн жок. Батыр, тууруму? Батыр болгондо азыр ай Гүлсаремге кечегине айтканбыз. Ошончо эл спонсор болот. Эй, мен кара. Энди ошондой халат мындай болгондон кийин силер элмен кадрсыздар даки. Элди мындай карап туруп, шараятты карап. Туура. Биринчини чакырсаңыз экен. Бүгүн өтүшсүн. Бүгүн өтүп, анан бир 3-4 күн тересиздер, балдар. 5 күн кой берсе болду айдыга, 5 күн. Мындай да, өзү мен дашманда обходубуз бар деген. Берги адамдардан эми кечирип туруп, алиги учудаганы көчүрүп. Мындай кылышыбыз керек да. Бу эл чыкмаслык үчүн уяда адам болмаса, булар эмнеге чыкпайт? Эй, дейди, обходдо адам болмайт дейбиз. Бу жерде битте вариант кылар бар экен, булар бир 3 күнгө мөөнөт коюп атан, 3 күн теришсин. 3 күндөн кийин баягыдагы адамдар эми хаммасын көчүрөлүп атан, дашманга булар чыкпайт. Шундай кыламыз. Ошону триктен чакырыш керек да, бери чече албагандан кийин триктен чакырып коюш керек да, өкмөт чакырып мына. Балдар, эң тоорусу тириктер аш дей алмайды. Бузуп кетип калышы мүмкүн. Да бузабыз. Туурабы? Мен айттым. Эй, тириктер буну аш дей Адвокаттар текшерип алат. Түшүндүңбү? Эй, менттер көрсөтөт, документти менттер көрсөтөт. Жок, азыр ачам айттым. Эме кылым эле документ атасыңар, бунун эмне экенин билесиңер да. Эмне кыласыңар, айтышып, эй? Базар аке, азыр эки айланын гапилери ham to'g'ri, aka. Misol uchun, bu aytyapti, sizni xo'rchilig'ingizni bilmasa, sizni so'raydi. Кандай билбейсиңер? Endi Ошондо өзүңүздүн балдарыңызды ko'rsangiz Мен начальник участкамын. Башман мамлекеттик жаратылык коругунда бөлүм башчымын. Мен жооп берем Башман Токоевна. Ha, uni tushunib turamiz, aka. Мисалы үчүн, Икрамдын дипломун бул текшеришке акысы жок. Текшере албайт дипломун. Удостоверениесин сурайт. Удостоверениени көрсөт экен, ким экенин тааныштыр дейт. Анан дипломун жанына салып Yo'q, жүрбөйт. Bular ham hozir diplom deb oldi-da, bu nimani Бирөөнү урабыз, башкасын бербей эле койсун. Отундун башына тартып алсын, кереги жок. Көмүр чыгып Анан калды. кийин мал кирбесин анда. Мал бир дагы мал кирбесин. Анан кийин адамдар тоскула. Мал кирбегенден кийин анан адамды тоскон жарашат. Биз кирбедик деди. Калп эле биттасын киргизип коюп айтты, мында болбойт, 3 күнгө тагдыр деген. Вообще болбойт. Өкмөт, сен чечиш керексиң, депутаттар чечиш керек, начальниктер чечиш керек. Эми элди сөзсүз барып көтөрүш керекпи? Силер эмне жүрөсүңөр анда? Чече албай атат го ошо. Өкмөттүн ортосундагы адамдарсыңар. Власть, силер властьсыңар силер. To'g'ri gap bo'lyapti hozir. Эми биз нахрен силерди шайладык биз. O to'g'ri yana. Болсо башың кеткиле, бошотуп бар жокку. 12 бапта отуруп депутат. Калп эле элди көтөрүп туруп. Ö bizga shariat yaralish berilmasi keragi yo'q. Урматтуу эл, булар жөн эле местный кеңеш депутаттары. Жогорку Кеңештин 20ден артык депутат келип ушул маселени чече алган жок. Мыйзамдын үстүндө турат экен баардыгы. Чече албасаң, анда Уюмдар аракети эмес. Ulug'bek aka, sizlar ishni ishlagandan keyin sizlar chechib berishinglar kerak. Biz ustolda o'tirmayapmiz-ku. Мисалы, түшүндүрө алдымбы? Биз жөн эле кичинекей айыл өкмөт, премьер министр чече албайт бул маселени. Мыйзамда чече аны. Ким? Улуттар академия решение берет, ошону. Бул жерде адам өлтүрөсүңөр, ортодо адам өлтүрөсүңөр. Базарбек аке, эй, туугандар. Эки адам жөн эле мына түртүп кирип кетти ояккачы. Мен кызым өлтүрүп коюптур деп туруп, эки адам ушунда кирип кетти. Болбосо баарыбыз туруп, бүгүн жогору жакта чакырайлы. Азыр келип таркап кетсе болот. Чакыр. Турамыз, чакырыңыз. Турамыз. Жаңы келип бериш керек, башка эле жок. Бүгүн бирөөң кетсең, ол дашманга кире албайбыз, абадий айтып кой. Адамlarni o'tkazaylik. Soat 5da qaytyapmiz. 5da shu katta direktorlarni olib kelib, mana shu xuddi shunaqa majlis qilaylik, aka. Bugungi vaqtda o'tkazib, hozir hamma ochiq, aka, bular. Bular обед ga qanaqa qilib turadi, aka? Shuncha. Мен чакырыш керек. Hech kim shu yerda majlis qilaylik. Колуңуздан келбейт десеңиз, район чакырың. Менин колумдан келе берет. Азыр бул эл үчүн эл азыр hamma жаңы кызык адамдар да. 2 сааттан кийин кетип калат эмес. Жок, кетпейбиз. Келет. Hozir обход yo'q, обход ballar keraksiz yag'an chekilib yotibdi uyda, aka. Bular ham bor, beshovlar yana terish kerak. Hammamiz fikrimiz shunday. Men qanday qilib berish kerak haqida so'rashayapman. Nima, Bozor aka, hozircha bitta variant borsa, Otabek. Hozir o'zi 3-4 bo'ldi. Yatish turganligi. Men 3-4 kun deganda o'zgacha, hozir o yuqori kengashda yatish turib. Yuqori kengashda deputatlari o'zi bu narsa bo'yicha o'ta qattiq kirishib, shu qo'ldan kelishicha oldiga jildirib, shu elga shu masalani chechaylik deydi. Mana bu qo'riq qilib turib, mana bu yerlarga kiritmaydan qo'ygan hozir. Hozir buni ядерный zona nimasini kattartirib turib, mana bu yerdan odam foydalanadigan qilib, o boshqa yoqqa bu masalani o'rnini boshqa yoqqa jildirishadi bu. Shunga harakat qilishyapti ekan. Hozirgi kundachi mana bunaqa bugun kelib turib, yana ertaga baribir bekitdi bugun o'tganda. O degandan ko'ra bularga bir o'zimizni kadrlarda. Bu yerga direktorlarga ham aytyapman, 3 kun sizlar qo'ldan kelishdi, 3-4 kun chiqib teringlar yangani. Undan keyin endi hali 3 kunga deb so'raylar bularda. Undan keyin terishasiz. Buni arasida davr chechilib qoladi. Takensi yopilib qolmasin, takensi. Азыр 3 күнгө деп булар ham бизге рахими келип мындай айтканда киргизилсе, 3 күн маза алып келдик, анан болду да, значит, биз дашмандан жаңы коюшка керек. Keyinchi yili. Биз азыр, чтобы дашманга хотя бы жаңылыкта киргизсин, көпкө ham киргизбесин деп башынан тартып. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.